аналитикалық репортаждар, артүрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Обадо мен Мэрим Асаналы. Все, езжайте на станцию, свободная на станцию. 3-1 пишем, 160. Тез жардамды кабыл алуу бөлүмүнө жарандардан ар бир мүнөт сайын телефон чалуулар болот. Врачтар келгенге чейин диспетчерлер зарыл болгон учурларда өз кеңештерин беришет. Бир суткада бригада 600 жакын телефон чалууларды кабыл алышат. Бирок өлкөдө тез жардам көрсөтүү кызматынын унаалары жана адистери жетишпегендиктен улам айрым учурда атуулдарга өз убагында жардам бере албай калган учурлар да көп. Выполняется вызов. Бир сутка ичинде 300-500 чейин чакыруу болот. План боюнча 41 бригада иштеши керек, бирок иш жүзүндө 35 бригада иштейт. Албетте чакырууларга кечигип жардам көрсөтүлүп калууда. Выполняется с опозданием. Дейт башкы врач Зура Сепишева. Тез жардамды күткөн учур Нургүл Мамбетова өтө жагымсыз бүтпөс убакытка айланган. Бир ай мурда Нургүлдүн 10 жаш жашар баласы сокур ичеги дартынан чалдыккан. Ошол учурда да жанында эч кимиси жок болчу. Ал эми чакырылган тез жардам унаасы 1 сааттан кийин гана келген. Кечки мал 9:00 балам аябай дегенде ооруп калды. Мен сразу скорый чакырдым. Ошол маалда күйөөм үйдө да жок болчу. Командировкада болчу. Бирок неме скорый помощ саат 14:00 келди. Балдар балам болсо ошол убакта аябай дегенде ыйлады, эмне кыларымды билбей больницага жеткиздик. Врачтар ошол убакта айтышты, бир аз болгондо кеч болуп калмак деп баяндады Нургүл. Дайыма кайталанган кечигүүлөрдөн улам тез жардам адаттагы эле жардамга айланган. Уналардын жана адистердин жетишсиздигинен улам ар бир 4-чү чакыруу кечигүүгө дуушар болот. Тез жардамды күтпөй калган учурлар да кездешет. Тез жардам станциясында көйгөйлөр чындыгында көп экендигин шаардык медициналык тез жардам көрсөтүүчү станциянын башкы врачы Искендер Шайхметов моюнга алды. Шаарга эсептелген унаанын ордуна 16 уна гана така иштейт. Вообще, по нормативу, советскому нормативу, одна машина на 10 000 населения. Норма боюнча 10 000 адамга бир уна каралган. Биздин шаарыбызга жаңы конуштардын расмий эмес калкын эске алганда 150 уна талап кылынат. Буйрук боюнча бизге 80 уна жазылган. Ал эми иш жүзүндө 36 уна бар. Ал эми чакырууларга ар бир суткада 26 уна гана чыгат. Саламаттыкты сактоо тармагын кайра түзүү, реформалоо учурунда шаардык тез жардамды кыскартып салышкан. Өтө зарыл чакырууларга, мисалы, дене табынын көтөрүлүшү сыяктуу оорулар күндүзү бейтапканаларда тейлениши керек. Биздин унабыз 540 000 калкка 52 болгон, алардын саны 20 чейин кыскартылган. Мындан 10 жыл мурда мен башкы врач болгонумдан баштап бригаданы көбөйттүм. Учурда 36 бригада бар. Тез жардам чакырууларга 26-27 уна чыгат. Учурда күзгү мезгил, суук тийип ооругандар көп, чындыгында оору болууда. Сейчас у нас числится 36 бригад, фактически на линию выход 26-27 машин. Дейт ал. Учурда шаардык жардам көрсөтүү борборунда жеке менчик станциянардык борборлор да бар. Бирок бул деле абалды өзгөртө албайт, дейт Искендер Шайхметов. Анткени медициналык тез жардам кызматынын шаардык станциясына 400-дөн ашык телефон чакыруулар түшөт. Ал эми менчик станцияларга бир суткасына 10 жолу гана чакыруу чыгат. 139 кызмат кыргыз немис саламаттыкты сактоо борбору деп аталат. 136 бар, 151 медикал сервис деп аталат. Ал шарит бар, алар деле абалды өзгөртө албайт. Анын баары катардагы ооруларды тейлешет. Катуу ооругандар бизге түшүшөт. Катардагы оорулар, булар дене табы көтөрүлгөндөр, холестерини күчөп кеткендер жана башкалар. Деги эле аларга калптын белгилүү бир катманы кайрылышат. Дейт Искендер. Ошондой эле бүгүнкү күнгө карата тез жардам унааларынын көпчүлүгү адам ыйлай турган абалга жеткен. Бирок учурда автоунааларды жаңылай баштады. Өткөн жумада Бишкек шаарынын мэри Кубанычбек Кулматов медициналык тез жардам көрсөтүүнүн шаардык станциясына 12 санитардык унаа берди. Бул автоунаалар шаар бюджетинин каражатынан 15 ашуун миллион сомго сатылып алынган. Тез жардам унаалары атайын адистештирилген. Балдар реаниматологиясы, акушер гинекология, кардиология жана инсульт бригадаларына ортосуна бөлүштүрүлөт. Жолдордогу унаа тыгындарынан жана айрым айдоочулардын орой жүрүм турумунан улам тез жардам кызматынын кемчиликтери мындан бетер өсүүдө. Бригада чыккандан баштап көздөлгөн пунктуна чейин 20 мүнөттүн ичинде жетип барышы керек. Бирок айдоочу Мурат Чиликбаевдин айтымына караганда, бул норманын ичинде дайыма эле жетип баруу өтө кыйын.
Пожилые водители уступают, они чаще. Жашы улгайган айдоочулар жол бошотуп беришет. Жаштар менен бир аз кыйыныраак. Экинчиден кичи райондордо кечкисин үйдүн айланасына көптөгөн автоунааларды коюшат. Бизге ичкери кирүүгө өтө кыйын. Нам проблематично заехать. Дейт тез жардам унаанын айдоочусу Мурат Челекбаев. 4 жыл айыл өкмөтүнүн башчысы болуп иштеген жаңы чакырылыштагы жогорку кеңештин депутаты Жылдыз Мусабекова тез жардам көрсөтүү кызматынын көйгөйлөрүн жакындан билет жана биринчилерден болуп борбордун инфраструктурасын карап чыгуу зарыл экендигин белгилейт. Анткени шаар өсүп жатат жана акыркы жылдары жаңы конуштардын саны өсүүдө. Бул тез жардам маселеси кайрылсак өтө чоң көйгөй. Биринчиден бул жаңы конуштар үчүн. Ан үчүн биз инфраструктураны карап чыгышыбыз керек. Тез жардам чакырганда жолдордун аза жамандыгынан көп учурда тез жардам келбей калат. Анан экинчиден жанагы нумерациянын туура эмес жайгашышынан көпчүлүк адамдар мисалы үчүн үйүнө жанагы көчөсүн атын номерин илбейт. Мен ошо менен 4 жыл согуштук мына. Ушул карточка табличка илгиле скорый таппайт экен, милиция таппайт экен, аскер адамына чакырылса таппайт экен, налог издейт экен. Ушундай көйгөйлөр көп. Дейт 6-чы чакырылыштын депутаты. Саламаттыкты сактоо министри Талантбек Батыралиев тез жардам унааларынын жетишсиздиги боюнча көйгөйлөрдү гана чечпестен, аба аттама аркылуу тез жардам көрсөтүүнүн кызматынын түзүү зарылдыгын белгилейт. Во время Советского Союза мы могли из жайло даже кто нуждается в экстренной помощи, с вертолетом доставить это в Бишкек, оказать своевременную помощь. Совет биримдиги мезгилинде зарыл болгон учурда ооруларды алыскы жайлоолордон тик учак менен түз Фрунзеге жеткирилип турган. Анын баары совет биримдик урагандан бери аткарылбай калды. Мындай нерсени азыр кайрадан жандандыруучурдун талабы. Анткени адам өмүрү баарынан кымбат. Бюджетке түшкөн акча каражаттар атуулдардын төлөгөн салыктарынан улам топтолот жана анын көпчүлүк бөлүгү социалдык секторго, анын ичинде саламаттыкты сактоого жумшалат. Анткени адамдын ден соолугу баарынан кымбат. Эгерде тез жардам көрсөтүү зарыл болсо, биз аны жасоого милдеттүүбүз. Тилекке каршы биздин учурда бир дагы тик учак же самолет туз жок. Муну уккан айрым атуулдар мамлекеттин казынасында акча жок мезгилде мындай теманы көтөрүү заралдыгы жок деши толук мүмкүн. Ошондой болсо да биз бул теманы көтөрүшүбүз керек, анткени биздин максатыбыз жогору болуш керек. На многие вещи не хватает бюджетных средств. Стоит ли об этом поднимать? Нет, стоит. Потому что наши планки должны быть выше. Дейт Батыралиев. Совет биримдиги мезгилинде улуттук тез жардам кызматынын сапаты жагынан күнкөрүшсүз өлкөлөрдүн ичинде биринчи орунда турган. Учурда аталган кызматты ошол деңгээлде чыгаруу максаты турат. Атуулдар зарыл болгон учурда сапаттуу тез жардам кызматтын өз убагында ала алышы керек. Анткени атуулдардын тез жардамдагы чакыруу укугу алардын ден соолукка болгон укуктарынын эң маанилүүсү болуп саналат. Адам өмүрүн сактап калууда керек болсо ар бир минута эмес, секунд да абдан маанилүү ролду ойнойт. Бул өз мезгилинде ар бир мамлекет үчүн абдан ыйык милдет. Бирок бүгүнкү күндөгү тез жардам кызматынын абалын көрүп, мындай деңгээлге жетүү үчүн дагы көп иштерди жасоо керек экенди айтпаса да түшүнүктүү. Материалды атайын WPR үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мерим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.